Менде каржы министрге суроо бар да. Силер берген отчетту карасак, тышкы карыз 335 миллион долларга кыскарып тур. Кандай ушул ийгиликке жеттиңер, айтып бергилечи мага. Рахмат, 2018 жылын жыйынтыгы менен айтып атасыздар да, суроо. Эми ар бир кредиттин ар бир по соглашению есть свой график выплат. Соответственно, мы выплачиваем в соответствии с этими графиками. Эта сумма, она может немного туда-сюда колебаться, и, соответственно, по выплатам получилось это снижение. Уважаемый премьер-министр, вы мне поясните, как вам удалось 355 миллионов долларов за год снизить внешний долг? Основное уменьшение произошло за счет списания российского долга. Это разве 18-й год? В 2018 году. Это 17-й год был. Я ездил вместе с президентом в Россию, тогда было списание. Так, хорошо. Второй вопрос. Каким образом внутренний долг увеличился на 189 миллионов долларов? Еще раз повторите, пожалуйста, вопрос. Каким образом внутренний долг увеличился на 189 миллионов долларов? Внутренний. В основном за счет выпуска ценных бумаг, да. Ну, Сколько миллиардов сомов не добрала налоговая таможня по прогнозам прошлого года? Значит, по прогнозу прошлого года по сравнению с 2017 годом у них идет рост, но значит, по сравнению с планом они не добрали примерно 4 миллиарда. Вместе 4 миллиарда, да? Наверное, не так, потому что они по 95% сделали, а у них план 74 миллиарда. Исхак Абсаматович, позвольте ответить. Здравствуйте. Таможенная служба, Алмаз Анубеков. В соответствии с первоначально утвержденным прогнозом поступления таможенных платежей на 2018 год, в соответствии с законом Кыргызской Республики, был утвержден план в размере 39,8 миллиардов сомов. Первоначально утвержденный план потом был скорректирован в конце ноября 2018 года в сторону увеличения на 3,5 миллиарда сомов. Это уже в конце года. И составил 43,5. Таможенная служба исполнила по факту, обеспечила поступление таможенных платежей в размере 41,7 миллиарда сом, что по сравнению с первоначально утвержденным планом 39,8 миллиардов превысило на 1,7 миллиарда. И по сравнению с 2017 годом, по фактическому исполнению которого составило 34,2 миллиарда, превысило на 7,5 миллиардов сом. Да, есть отставание по сравнению с корректированным планом на 1,7, но это уже в конце года было составлено. Были риски, были выпадения в связи с санкциями в отношении Российской Федерации, где недопоступление по единым таможенным пошлинам составило 1,5 миллиарда. Господин Анубеков, да? Когда ваше начальство здесь сидит, я в будущем не рекомендую вам выступать, потому что вы в неудобное положение попадете. Я спросил, сколько миллиардов сомов не добрала налоговая таможенная служба в прошлом году в отношении прогноза? Мы же из него бюджет строили. Поэтому это общая цифра нужна. Как минимум 7 миллиардов, а вы говорите какие-то 4 миллиарда. Исхак Абсаматович, вот цифра 4 миллиарда 196 миллионов сомов. Еще я хотела дополнительно сказать по внешнему долгу. Списание произошло именно за счет российского долга. За счет российского долга. Если в целом налоговая таможня собирает 74 миллиарда, то по 5% каждый, это 10% будет. Это как минимум 7 миллиардов. О чем вы говорите, а? Две службы вместе 7 миллиардов от прогноза не дополнили. Что непонятного здесь? Исхак Абсаматович, уруксат берсеңиз мен айтып берейинби? 2017 жылы
2017 жылы. Анда Сооронбай Шарипович премьер-министр болуп иштеп атканда бекиткен бюджетибиз 126,8 миллиард сом болгон. Бул бекиткен бюджет. Анан кийин декабрь айында келет, ноябрь или декабрь. Декабрь айында келет. Ошо 126 миллиард сомду 139,8 миллиард кылып кошот. 13 миллиард сом кошушат да. Ким Бунун кошот? эмнеси? Депутаттар кошуп атабы? Сапар Исаковдун өкмөтү кошуп атат. Анан муну эмне эсебинен кошкон? Ошол убакта 17 жылы 13 миллиард 429 миллион сом бул разовый поступление болгон да. Булар кайсылар? Россия Федерациясынан 3 миллиард 800 миллион сом келген. SkyMobile'дан сатылган 1 миллиард 133 миллион сом түшкөн. Республикандык фонд охранадан 221 миллион. Ушунун баары чогулуп атып, Альфа Телекомдон. Билесиздер да, баягы расчеттун шотунда 83 миллион доллар бар экен дегенди, ошону Сооронбай Шарипович туруп алдырып, ошол 5 миллиард 400 сом болгон да. Ушунун баарын эсептеп келип, бул разовый платеж да. Эндиги жылы ал андай база жок да. Альфа Телеком жылына бере бербейт. Россия Федерациясы жылына бере бербейт. Мына ушул 13 миллиардты кошуп, анан 18 жылы кайра план түзүп атат. 18 жылы 135 миллиард сом чогултабыз депчи. Бирок ошого карабай биз чогултканыбыз жанагындай болду. 7,5 миллиард сом таможня көп чогултту, 6,1 миллиард сом налогы көп чогултту. Базаны эсептебей туруп, анан разовый платежду кошуп туруп, мисалы үчүн 19 жылы кайра эмдиги жылда ошол эле источниктен кайра жардам алабыз деген сөз болуп атат да. 18 жылы биз эч кимден жардам албай туруп чыктык да. Мына ушундай туура эмес болгондо пландоо. Сиз качан премьер-министр болдуңуз? Апрель айында. Өткөн жылдын, туурабы? Апрель айында. Мен уже бюджет кошулганда Анда бекилгенден кийин жылдын аягына чейин өзгөртсөңүз болот эле сунуш берип. өзгөртүүгө мүмкүнчүлүк бар болчу ноябрь айында. Бирок Жок, эмнеге бул жерде өзгөрткөн саясий жок маселе бар да. Мен аткармакмын, жаңы өкмөт келип аткарган жок деген сөздөн мен качышым керек да. Сөздөн Ошондо мен коркпоңуз. айттым, аягына чейин турабыз, кандай болсо ошол факты менен чыгабыз деп чыктык. Жок, андай эмес да, туура эмес да. Мен өкмөткө сөз тийбесин деген сөз. Сиз мамлекетти ойлошуңуз керек да. Жок, Мына сиз базаны азыр мага актанып атат, актанышты керек жок. Мен далил кылып атам болгону. жок, мен айтып атам, пландын Мына өзү экинчи туура эмес суроо. болгонун айтып атам да. Кийинки суроо, түшүнүктүү. Эмне себептен отток 523 миллион доллар отток инвестиция. Түшүндүрүп бергилечи, кандай отток болду? 523 миллион доллар. 35 миллиард сом. Отток инвестиций. Исхак Асанатович, эмеге берели? Статистикага берели? Или экономикага берели? Мен эконом Алыбаев. Азыр сиз белгилегендей отток 523 миллион түшкөн болгон. Бирок приток 570 миллион долларды түздү. Эгер былтыркы салыштырып турган болсок, былтыр отток 107 миллиард болгон, быйыл болсо сальдо плюс болуп 46 107. Кичине ойлонуп жооп берсеңерчи. 107 менен 530 айырмасы барбы? Наоборот көбөйүп кетти отток. Урматтуу төрага, бул суроо бергендин кажети жок да, түшүнбөйт экен да булар. 107 миллион болчу, эми 520 миллион болду. Аябай жакшы иштептиңер. Исхак Асанатович, былтыркыны салыштырып атам да мен. Неме 2017 жыл менен. Исхак Асанатович, бул өзү неменики? Стат комитеттин өзүнүн берген маалыматы да. Азыр айтып берсин эмесин, кайсы тармактардан бизден капитал чыгып кеткен? По продвижению инвестиций Исанов Алмаз. Улуттук банк жооп берсеңер, отурбай. Отток может происходить от дивидендов, которые увозят инвесторы, и также из горнорудной промышленности, так как они снизили расходы на геологоразведку. И у нас отток уменьшился в 2018 году. Исхак Асанатович, мен өзүм оюмдагы айтып берейинчи. Отток 523 миллион доллар деп атпайсызбы? Ошонун ичине мамлекеттерден кайсы мамлекеттерге чыгып кеткен айтып берейин. Германияга 2,13 миллиард
миллион сом чыгып, миллион доллар чыгыптыр. Кытайга 227 миллион доллар. Соединенное Королевство дейт Англияга 36 миллион доллар. Турцияга 25 миллион доллар. Нидерландияга 9 миллион доллар. Швейцарияга 5,5 миллион доллар. Мына ушулардын баары келип, андан кийин из стран СНГ деп Казакстан Россия Федерациясына, Россияга 120 миллион доллар. Казакстанга 45 миллион доллар. Ушулардын баары чыгып кеткени мынакей эмеде турат. Мамлекеттер боюнча. Анан бул жерде кайсы тармактардан чыгып кеткени боюнча анда стат комитет менен Урматтуу премьер-министр, кандай түшүнбөй атасыңар? Бул эмне жакшылыктын белгисиби? Бул эми боло турган процесс да башка мамлекеттерде деле болот да мындайларчы. Бирок притогубуз бул балдарды түшүндүрүп эмете албай атат. Приток 569 миллион доллар, отток 523 миллион доллар деп. Бирок 17-жылы 720 миллион доллар болгон отток. 200 миллион доллар 18-жылга салыштырмалуу. 17-жылы көп чыккан. Мен бул боло турган ар кандай экономикалык процесстерде кээ бир капиталын алып чыгып кетет, кээ бири алып келет. Мына Кытайдан мисалы үчүн жана Кытайга каршы деп көбүбүз чыгып аттык. 2018-жылы оттоктон приток Кытайдан көп келди. 245 миллион доллар келди, 227 миллион чыкты. Эми ал алып кетет, кайра балким алып келип атат да. 10 секунд. Кызыктай суроо жооп берип атасыңар, рахмат баарыбир. Эми Кадыр Маселе Иванович, мына ГРСтин жетекчиси отурат. Бул интернетке барга таанымал. Бирөөгө ден соолугуна зыян келтирем деп 10 секунд. Кошкула. ушул ГРСтин башчысы жаш жигитти коюпсуңар. Балким жакшы жигит, бирок баардык интернет сообщество жүрөт го, сөгүп бирөөгө зыян келтирем деген жигитти кантип коесуңар жетекчи кызматка? Ким койду аны? Исхак Асанович, аны Же ГРС системада мыкты иштеген адистерденби? бул коллегабыз Балыкчы шаарында азыр санар иптеши боюнча абдан жакшы кадамдарды таштады. Именно элге мамлекеттик кызматты жеткирүү боюнча. Анан биз азыр көрүп атабыз, энергетикти койсо энергетик оңолбой атат. Мал чарбасына же айыл чарбасына аграрникти койсо ал оңолбой атат. Мен ойлойм, менеджер тап келели деп ушул коллегабыз тап келдик. Эми интернетте жүргөнү эркек киши жанагындай болуптур, аны эми мындай эми болбойт го деп ойлойм. Айтып атканда да айттым, жанагындай немелерди, сөздөрдү азыраак колдон деп. Такыр колдонбосун.